Ассалому алейкум, урматтуу мал чарба көрөрмандары, YouTube көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Экраныңыздарда турган ала тоо породасындагы музоосу менен кунажын сатылат. Төрт тиш, биринчи туут, эркек музоосу менен. Музоосу сонун экен, эркек ангус породасындагы музоо. Мына ушундай болгон уй кунажын сатууга чыгып жатат, назар салып көрүп туруңуздар. Мындан бөлөк сүт багытындагы эчкилер бар, эгиз улактары менен, бирден улактары менен 2,5 литрден 3 литрге чейин сүт берген эчкилер бар, туугандар. Мына, ден соолуктары жакшы. Сокулук районунда, барып көрүп алам дегендерге. Бүгүн 4-июнь 2026-жыл. Видеого лайк басканды унутпаңыздар. Кимде ким алган болсо, буйруп, насип кылсын демекчибиз. Анда ээси толук маалыматты берет, экранда номер бар, чалсаңыздар болот. Ассалам алейкум, жамаат! Ушундай болгон музоосу менен уй сатылат. Бул музоосу бычок, ангус, таза ангус куюлган пистолеттик. Узундугун көрүп атасыңар, узун, машалла, көз тийбесин. Адрести айта кетсек, Сокулукта, Чүйдө, Сокулуктун өзүндө. Бияктан көрөм дегендер, жети областка доставка уюштуруп беребиз. Мына, арттары квадратный, мынандай болгон торпогу бычок, 15 күндүк торпок, туугандар. Уй мына биринчи туут, ала тоо энеси. Тиши төрт тиш, таза төрт тиш. Мына, туугандар, жоош жакшы. Туугандар, жети областка доставка уюштуруп беребиз. Бычок. Мына, туугандар, мына уй таза ала тоо, биринчи туут, төр желин таамай иштейт. Мына запастар, мына запастар. Эртең менен сабалган, дымдалган эмес, азыр түш болуп атат, туугандар. Обедте эле. Мына запастар. Күнүгө 12-13 литр сүт берет, гарантия, иншалла. Биринчи туут, мына мощный, бою 1,30 чыгат, төрт желин таамай иштейт. Баасы 180 000, туугандар. Жети областка доставка уюштуруп беребиз. Аз маз жолуна кеми бар, көп эмес. Мына запастар мощный, мына таза төрт тиш, таптаза. Мына музоосу ангус, узун, мощный. Арттары мынандай болгон, мына квадратный, төрт бурчтук. Мына мына жамак эчки дагы бар, биринчи туут. Мына желиндер, бир улак эркек, бир улак ургач, мощный. Мына эгиз улагы менен 32 000 сом. Бир эркек, бир ургач, биринчи туут, жаш. Мына 2+ сүт берет, 2,5 литр берет бул, иншалла, гарантия. Анан өз баардыгы уже буга теке секирип атат. Мына мынандай болгон теке бул. Мына баасы 30 000 сом, 3 литр сүт берет, улагы бар. Мына бир эмчегин эмип коюпту, иштейт бул, эки желиндегин иштейт. Баасы 30 000 сом, бир ургачы, улагы бар. Мына улагы ургач, 3 литр сүт берет, туугандар. Бул текеден уже токтогон, текени көрүңөр, мына текеден токтогон. Жети областка доставка уюштуруп беребиз. 3 литр сүтү бар. Баасы 30 000 сом. Маныкы 32 000, эки улагы менен 2,5 литр сүт берет. Үчүнчү номер мына. Үчүнчү номер мына желине. Мына, машалла, көз тийбесин. Эки улагы бар, эки улагы чоң чоң. Экөө тең эркек. Бунун баасы 32 000 сом. Могу акырында тарткандын улактары мына. Могу эки чоң улактар. Мына. Могу экөө, эки чоң, экөө тең эркек бирок. Баасы 32 000 сом. 3 литр сүт берет. Мына. Булар үчүнчү тууттан. Бирөөсү биринчи туут, калганы үчүнчү тууттан. Мына. Могу эгиздер берки актыкы. Мына ушу текеден токтогон берки экөө. Ортодогу жаңы тууган качып атат. Мына чоң теке, туугандар. Жети областка доставка бар, уюштуруп беребиз. Аз маз кеми болот.